Бүт баардыгын корзинага саласыздар. Кантип саласыздар? Мисалы, өзүңөргө керектүү нерселерди, мисалы, уход за кожей керек болсо, киресиздер. Мисалы, шампуньдар керек болсо, волосы деген жерге киресиңер дагы, тандайсыңар ушул жерден өзүңөргө керектүү шампунь же болбосо, ну, мына бул шампунь керек, заказ кетирип атабыз. Дальше кирип, корзинаны кайра бастым, көрдүңүздөрбү? Могу 7 деп турбайбы, жети товар ушул корзинада бар дегенди түшүндүрөт. Так, мына 46 балл болду. Перейти к оформлению дейм. Перейти к оформлению деп туруп, продолжить дегенди басамын. 3555 рубль деп атат, көрдүңөрбү? Азыр ошол азаят, 25% скидка болот. Мына караңыздар, көрдүңүздөрбү, 2711 эле рубль болуп калды. Мен ошондо каталогун кошушум керек. Анан могу первооткрыватель, то есть жаңы новичокко первооткрыватель деген ушундай сонун наборлор 897 рубльга келет экен. Мына ошондо 51 балл болду да. Муну кошсоң, могу первооткрыватель кошсоңор болот, кошпой деле койсоңуздар болот, бирок ичинде новинкалар, андай мындайлар, керектүүлөр, өзүңөргө керектүүлөр бар. Ошон үчүн кошуп алыңыздар. Лидерлер болсоңуз, кошуп алыңыз иштейм десеңиз. Дальше сентябрь, октябрдын мына каталогу, көрдүңөрбү, апарзан эле. 51 балл болду. Эми ошондо 3611, почти 3612 сом итого болду. Эмеси, каталог баасы 4455 рубльдук болду. Ошондо 3612 рубльди, 3612 рубльди, мына 3612 рублей в сомах дегенде 4198 сом болду. 4198 сом болду, көрдүңөрбү? Сом менен 4198, рубль менен 3500 сом болот да. Анан продолжить дегенди басасыздар. Выберите страну, Киргизия. Бир эле Кыргызстанда бир эле менин эмем бар, атым ачылган офис бар. Бүттү, ушул жака эле жөнөтөсүңөр. Анан оплатить позже бронь деп коесуздар дагы, подтвердить кыласыңар. Азыр төлөгөндү дагы көрсөтөмүн. Уже подтвержден болду, көрдүңүздөрбү? Эми төлөгөндө деген оплатить дегенди басасыңар. Мыяка галочка коесуңар, оплатить дегенди басасыңар. Номер карты, картаңарды, өзүңөрдүн виза карта болуш керек экен, виза картаңарды жазып туруп, анан бияка оплатить дегенди бассаңыздар, уже оплачен болот заказыңар. Только после оплаты заказыңар келет, кыздар.